аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Одо мен Мэри Масаналы. Кишенделген колу менен керебетте. Төрөтүү процесси конвойдун катышуусу менен жүрөт. Көп мамлекеттерде, анын ичинде Орусияда, алактагы аялдардын балдары жарык дүйнөгө ушундай шартта келишет. Дагы бир өкүнүчтүүсү. Биринчи минуталардан эле ымыркай энесинен ажыратылат. Төрөт аяктагандан бир нече сааттан кийин аялды колонияга же убактылуу кармоо жайына алып кетишет. Ымыркайды төрөт үйүндө калтырышат. Беш күндөн кийин аялды балдар үйүнө которушат. Ал жерде энеси баласы менен бир ай же ашып барса 2 ай болот. Андан кийин аны кайрадан өз ордуна которушат. Кийин ага күндө, түштө же кечинде келип, бала менен бир саат болуп кетүүгө уруксат берилет. Албетте, ымыркайды толук кандуу эмизип тойгуза албайт. Ал эми баланын нормалдуу өнүгүүсү жана иммунитетинин калыптанышы алгачкы 3 жылда жүрөт эмеспи? Баарыбызга белгилүү болгондой, алгачкы жарым жылда ымыркай күндүзү да, түнкүсү да ар бир 2 саатта тамактанып турушу керек. Кандай эсеп менен жана эмне үчүн эненин күнүнө 2 эле жолу баруусу аныкташкандыгы ачык маселе бойдон калууда. Это в 16 колониях по всей России есть детские дома, малютки. Алжак там, да, биздикинде ол с утра до вечера жанында болбойт экен. Накормление бербесип турат экен. Нарушник менен төрөшөт экен да, бизде андай жок. Конвой беребиз, жанында болот, бирок эми ал тиги нарушник үйгө салып кармап отурбайт, жөн эле свободный эле басып жүрүп эметет. Эми качып кетпесин деп эле палатанын сыртында конвой турат да. Алар тиги башка мамлекеттикинде андай баягы усиленный контроль кылбайбыз деген эмес, бирок баягы свободаны беребиз да. Мыйзамга ылайыктуу эле канча 6-7 айында декретке чыгатпы, ошого чейин обычный эле отрядтарда болушат. Андан кийин анан өзүнчө жанагы балалуу аялдар турган бөлүмгө бөлүнүп ошол баягы ичине өзгөчөлөнгөн шартта кармалышат. Ал эми төрөй турган маалында болсо атайын келишимдер менен түзүлгөн, төрөт үйлөрү менен келишимдер түзүлгөн. Дейт мамлекеттик жаза аткаруу комитетинин басма сөз кызматынын өкүлү Элеонора Шаршыналиева. Ошондой эле Кыргызстанда абактагы аялдар төрөгөн мезгилде төрөтканада өз калыбына келгенге чейин калат. Адатта бул 3-4 күндү алат. Эгерде эне менен баланын өмүрүнө эч кандай коркунуч болбогон учурда жаңы төрөгөн аялды колундагы ымыркай менен колонияга которушат. Ошентип ымыркай өзүнүн алгачкы эле күнүнөн баштап өз өмүрүн эч бир кылмыш жасабай жатып өз апасынын изи менен темир тордун артында өмүрүн өткөрө баштайт. После того, как эти положенные 3-4 дня пройдут. Уруксат берилген 3-4 күн өткөндөн кийин аялды баласы менен жана балага берилген тиешелүү документтери менен кошо төрөтканадан чыгарышат. Ошол жерде балага туулгандыгы тууралуу күбөлүк жана аялга төрөгөндүгү тууралуу тактама берилет. Андан кийин ал аял кайрадан жабык жайга же убактылуу кармоо жайында кайтарылат. Учреждение, например, следственный изолятор. Дейт коомдук фондун директору Чолпон Омурканова. Болгону төрөт үйүндө 3-4 күн. Бул дагы анын бешенесине жазылса, андан кийин кайрадан жабык жайга кайтырылат. Жаңы төрөгөн аял төрөттөн кийин өзү жаш баладай болуп, ага багып кароо талап кылынат. Адатта биздин чоң апа, чоң энелерибиздин мезгилинен эле төрөттөн кийин аялды 40 күн абайлап карап келишкен. Бирок темир тор артындагы тагдыр бала менен болгон байланышты гана эмес, ден соолукка болгон укукту да алып кетип жатпайбы? Бүгүнкү күндө аялдардын түзөтүү колонияларында энелери менен кошо 5 бала тикенек замду тосмо аркылуу курчап турган дүйнөнү таанышууда. Эң кичинекей жакында 1 жашка толсо, эң чоңу 3 жашта. Учурда бир баланы балдар үйүнө которууга даярдап жатышат. Анткени баланын апасы жакынкы арада түрмөдөн чыкпайт. Бишкекте болсо туугандары жок, бардыгы Прибалтикадан.
Но это больше старается, чтобы дети все-таки не были переведены в это интернатное учреждение, да? Негизинен балдарды интернат үйлөрүнө которбоого, ал эми апаларын жакшы жүрүм-турумда болсо же мөөнөтү бүтүп баратса шарттуу мөөнөтүнөн мурда бошотууга аракеттенишет. Булардын баары баланы энесинен ажыратпоо максатында жасалат. Анткени бул баланын апасынын сүйүүсүн сезүүсү үчүн өтө маанилүү. Это очень важно, чтобы связь мамы с ребенком не обрывалась и чтобы ребенок мог чувствовать любовь и заботу мамы каждый день. Дей Чолпон Умурканова. Бирдей тамагаш, жаңы эмерек, оюнчуктар, балдар аянтчасы. Эксперттер колониялардагы бөбөктөр үйүн кадимки балдар мекемеси менен салыштырышат. Бирок бүгүнкү күндө балалуу аялдарды эл аралык уюмдардын жардамы менен гана камсыздай алышат. Ал эми мамлекет тарабынан камактагы бир адамды камсыздоого орточо айына 90 сом бөлүнөт. Ал эми анын балдары бул тизмеде көрсөтүлгөн эмес. Колонияга келгенде баласы менен алар өзүнчө бир дом малюткада кос балдар үйүндө турушат. 3 жашка чейин баласынын жанына алып калганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Мисалы жана домик болот бай, кичинеке, ошол тигилердин изолированный, да? Берки осужденныйлар жөн эле как попало в любое время бияка келе албайт. По два или бирден эгер комната кичирээк болсо анда жалгызстан эле, а так экиден. Эми түн менен аябай жакшы шарт деп айта албайбыз, анткени шарт баягы финансированияга жараша, каржыга жараша бөлүнөт. Балдар үчүн атайын мамлекеттен ушулар кармалсын деп бакча бөлүнбүт да. Получается, администрация тарабынан, мекеме тарабынан жана өкмөт уюмдары же түрдүү уюмдардын жардамы менен, спонсорлордун жардамы менен балдар каржыланып турушат. Ошолордун жардамы менен азыктар берилип турат. Деп толуктады Элеонора. Эне деген макамы менен өзүнүн жаза аткаруу шартын жеңилдетүү максатында камактагы аялдар боюна бүтүргө аракеттенишет деген пикир бар. Бирок бул менен мурда соттолгон Алиса макул эмес. Бул аял абактагы кош бойлуу аялдардын шарты. Башкалардан эч бир айырмаланбай тургандыгын айтты. Бир нече жыл мурун 35 жаштагы аял темир тор артында өзүнүн биринчи кызын төрөгөн. Ал көз боемочулук беренеси менен отурган. Эртең менен бардык аялдардай эле саат 6 турасында күндүзгө эч лишний раз отурганга же жатканга деле мүмкүнчүлүк жок. Любой эле төрөгөн аял түшүнсө керек. Андан сырткары да камерада чеккендер да бар. Кээде дем ала албай кыйналып кетчим. Бирок эң башкысы баламдын ден соолугун ойлочумун, кандай төрөлөт депчи. Өзүңөр деле ойлонуп көрсөңөр, ким ушундай шартта төрөгүсү келсин? Деп ой бөлүштү Алиса. Ошондой эле ымыркайдын ден соолугунун көзөмөлдө да өтө оор. Анткени түзөтүү жайларында эң жөнөкөй балдар дарыгери жок. Ошондуктан балдары номер 3 республикалык балдар ооруканасына же Жалгичи райондагы республикалык балдардын ооруканасына алып барышат. Просто привозят даже эти же витамины, вот как вы правильно отметили. И потом там уже мамочки между собой. Витаминдерди алып келишет, ал эми аялдар бири-бири менен бөлүшүп алышат. Мисалы, бала аз кандуу болсо, колониянын жетекчиси медициналык кызматкерди чакырып, баланы толук текшерүүдөн өткөрүшөт. Жогорку калориялуу тамак аш зарыл болгон учурда колония буга каражат табууга аракеттенет же эл аралык өнөктөш уюмдарга кайрылат. Бул жагдайда эне бала аярлуу абалда калышат, бир топ көңүл бурууну талап кылат. Аялдар төрөттөн кийин бир топ катуу стресске кабылышат. Анткени эне баласы менен 24 саат бою жабык жайда текшерүү жана башка процедуралар түзөтүү жайларында өткөрүлөт. Постоянный контакт с одними и теми же лицами, то есть это и проверки, это и другие, да, какие-то процедуры, которые положены в исправительном учреждении. Дейт Чолпон Умурканова. Ымыркайга кай жерде жакшы? Темир тор артындагы энеси мененби же балдар үйүндөбү? Бул суроого бир жактуу жооп жок. Бала үчүн маанилүү нерсе энесинин жанында болушу. Ал эми өзү кайда жайгашкандыгын толук андап биле албайт дешет адистер. Ошол эле мезгилде темир тор артындагы жашоо баланын психикасына олуттуу так калтырат деп ишендиришет доктурлар. Ал эми түрмө алкагында аял заты кош бойлуу учурда да төрөгөндөн кийинки убагында да ар дайым уруш талаш, жаман ойлор менен жүрүп, психикалык депрессияга учурайт. Баланын организмине түйүлдүк кезинен эле терс таасирин тийгизет. Мисалы, бул аял заты дайыма уруш талаш, чыр-чатактын арасында жүрсө, психикалык депрессияга
стрессу учраса, аял затына нервтик клеткалары жабыркайт. Ошол эле нервтик клеткаларын импульстары аркылуу бул баланын нервтик клеткаларына да берилет. Ошентип бул баланын психикасына да терс таасирин тийгизет. Төрөлгөндөн кийин дагы түрмө шарттарында ар кандай терс көрүнүштөр көп болот. Эне менен бала ортосунда ар кандай тоскоолдуктар болушу мүмкүн. Бала менен ар дайым сүйлөшүп, тарбия берип туруусу зарыл. Негизи эле балага бул үй бүлөлүк тарбия, атасынын да энесинин да тарбиясы керек. Бардык түрмө шартында бардык терс көрүнүштөр, жаман окуялар бул баланын кийинки жашоосунда негативдүү көрүнүштөргө алып келет. Дейт балдар дарыгери Жылдыз Аманова. Эл депутаты Айнуру Алтыбаева өлкөдөгү түзөттүү мекемелеринде бир нече жолу болуп, оор эмес кылмыш кылган аялдарга жазалоонун түрүн өзгөртүү биринчи эле башка келерин айтат. Ошондон улам 5 чакырылыш мезгилдеги кабыл алынган амнистия жөнүндөгү 3 мыйзамды тең колдогон. И даже последний наш закон об амнистии, это был прям специально, да, какие категории? Женщины и дети попали. То есть акыркы жолу кабыл алынган амнистия жөнүндөгү мыйзам балдарга жана аялдарга карата багытталган. Аял биринчиден эне, ал эми бала дайыма конституциянын коргоосунда. Кайда барбай эле алар амнистия сурашат. Ар бир адам эркиндикти каалайт. Эң негизгиси эркиндик. Баңгизат үчүн түрмөгө түшкөн аялдарга амнистия берилбейт. Мисалы, алар амнистияга киргизип коюңуздар, мен баңгизат үчүн отурам, менин балам бар, мен эркиндикке чыккым келет деп айтышат. Бирок биз баңгизатын тараткан адамды, андан пайда көргөн адамды эркек болуп болобу же аял болобу мамлекет аларга амнистия берилбестигин айтат. Любой человек просит свободу. Самое главное для человека свобода. Дейт эл депутаты. Учурда интернат үйлөрүндө энелери жаза өтүп жатышкан 10 бала бар. Энелери менен алар белгилүү бир майрамдарда гана жолугуша алышат. Ошондуктан эксперттер үй бүлөнү бириктирүү маселесине катуу тынсызданышууда. Анткени эркиндикке чыккандан кийин соттолгон балдар үй жайсыз, кароосуз калышы мүмкүн. Ушундай балдардын үстүндө кантип көзөмөлдө жүргүзүү, камсыздоо, аларды кандай тагдыр күтүп турары айтуу кыйын. Бирок ушул 10 бала да өлкөбүздүн толук кандуу жараны экендигин жана алар төрөлбөй жатып, өздөрү күнөө жасабаса да, ата-энесинин катачылыгын бөлүшүп жатышкандыгын унутпашыбыз керек. Анткени алар да биздин мамлекетибиздин келечеги эмеспи? Материалды Атайын Айдабулу пиар үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган Айдабулу пиар радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды Айдабулу пиар чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.